Тирмизиде да келет, Абу Хурайра разияллаху анхудан риваят келет. Ал риваятта, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам риваятында, ким эртең менен Аятал Курсүнү, Аятал Курсу менен кошо мынабу Хамимдин башындагы үч аятты, Хамим танзилул китаб миналлахи азизил халим деп туруп, илайхил масир дегенге чейин үч аятты окуган болсо, Алла Таала маны кечке чейин бүт жамандыктан сактайт деген. Хуфиза же усима мин кулли бала. Усима мин кулли бала дегени ар бир жамандыктан, бүт баардыктан жамандыктан сактайт деген. Ошон үчүн ким күнүнө адат кылгыла, күнүнө эртең менен фажырдан кийин Аятал Курсуну окуп, Аятал Курсу менен кошо ушул Хамим сүрөсүнүн башындагы үч аятын окуп койсоңор, иншалла, кечке чейин кырсык, жаман афаттан сактайт. Ушундай сүрө. Ошон үчүн муну кичинекей эле аяттар, жаттап алсаңар болот, оңой эле, жаттап алгыла, окуп жүргүлө. Канча окуп жүрсөңөр, ошончо өзүңөргө пайда. Андан сырткары, билесиңер, Аятал Курсуда болсо шек жок, анын фазилети аябай көп. Курани Каримдеги Аятал Курсуну билесиңер, баарыңар окуйсуңар, бунун фазилети көп. Аны беш убак намазда окуп жүргүлө. Беш убак намазда таштабастан, калтырбастан окуп жүргүлө. Түшүнүңөрбү? Хадисте келет, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким Аятал Курсуну дайым окуп жүргөн болсо, аны менен бейишке кириштин ортосунда бир гана өлүм гана калат дейт. Яни өлүм эле тоскоол болуп турат, өлсө эле ал бейишке кирет деген сөз. Ошон үчүн Аятал Курсуну таштабаш керек. Түшүндүңөрбү? Аятал Курсу, Аятал Курсу менен кошо мына ушул Суратул Гафир же Мумин сүрөсүнүн башындагы үч аятты окуп койсоңор, иншалла, усима мин кулли бала, баардык баледен, кырсык, апаттан Аллах субханала таала өзү сактайт.